Assalamu alaykum, hurmatli dostlar. Barınızlarga Allah Taala'nın salamı jan rahmeti bolsun. Men mana şu biznes ökülünün ökülderine aytam, barınızlardan Allah razı bolsun. Mana jaş jetkinçek, ösüp kele jatkan Bekbolot degen göldük jigitti, balanı kötörmölüp, mындай белек бекчеп берип, баягы апага, байкеге, энеге, жеңеге болгон кусалыгын жайып барыңар. Аябай жакшы көтөрмөлөдүңөр, эл тааныды, бар билди. Аллах Таалага шүгүр. Эми дагы бир кичине эске ала турган нерсе, мен силерге маданияттуу түрдө айтайын. Балага көз тийип кетпесин, бала жылдыз орусу менен ооруп калбасын, бала текебир болуп кетпесин. Эми элестетин, бир күндө эле ар тараптан акчалар, телефондор, оюнчуктар баардык келип эле сыймыктарын көтөрүп келе берсе, баланын дагы бейли, баланын дагы мындай ой пикири, багыты өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан ал кишинин жанагы атасынын мээнетине, эмгегине эске алыңыздар. Атасы дин жолунда жүргөн, таква мындай балага аябай көңүл бурган, баланын жүрүм-турумуна, сүйлөгөн сөзүнө, баягы мамилесине барыбыз байкадык. Аллах разы болсун ошол таасирден. Ал таасирге дагы айтып кетер элем, балаңызды көп мындай эфирлерге көп чыга бергенге уруксат бербеңиз. Ошол китеп окусун, иман жолдо жана мектептин сабагын жакшы окусун, өзүнүн тең туш балдары менен кошо өссүн, кошо жүрсүн. Эми жана ошол бизнес өкүлдөрү кичине кызың барбы, анан сага мен сага мындай гитара берем жана башка берем деп, ал бала эртең мен тамада чогурчу болом деп мындайча айтканда, жалпы элге мындай бир өтө окумуштуу, өтө бир таанышман, өтө бир мындай илимдүү, билимдүү же кандайдыр бир жетекчидикти багыт алган, ал баланын жөндөмү ошого жараша. Ал эми кандайдыр бир кичине кыска убактылуу өзүнө элге мындай дүм кылып гана чектелип калбайсың, ошондой бир багытты тандап албасын бала. Мен жеке жаран катары ушул нерсени эскертем барыңыздарга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.